Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазыев, жаш математик Арсен Рахымбеков менен жолугушту. Анда өкмөт башчысы Арсен Дейбалдар Кыргызстандын эртеңки келечеги экенин айтып ийгиликтерди каалады. Жаш математик менен кабарчыбыздагы маектешип келди. Калькулятор бала. Мына ушундай сөз эки күндүн ичинде кыргыз коомчулугуна желдей тарап көпчүлүктүн жогорку баасын арзыды. Анткени өспүрүм Россиянын телеканалдарынын бирине чыгып, орусиялык көрөрмандарды таң калтырган видеосу интернетке чыкты. 87, говорит Арсен. 87. Ребята, а вы успели записать? Кыргызстандын даңкын далайга чыгарган Арсен намыска гана жарабастан өзү теңдүү балдарга үлгү боло алды. Муну премьер-министр жаш математик менен жолуккан учурда айтты. Оюн десе оюнга тойбой турган кезинде минтип интеллектуалдык жактан мыктылыгын көргөзүп, Кыргызстандын келечегине даңгыр жолду салып жатканын өкмөт башчы белгиледи. Сенин ошол эмгекчилдигиң, апаңдын берген тарбиясы, мугалимдин берген тарбиясын, берген билимин өздөштүрүп, ушу биздин Кыргызстандын атын чыгарып атканына биз абдан кубандык. Эң чоң байлыгыбыз бул биздин балдарыбыздын акылдуулугу, билимге умтулгандыгы, биздин Кыргызстандын келечеги ушу Арсен сага окшогон балдар менен болобуз да. 10 жылдан кийин силер эми Кыргызстанды экономикасын көтөргөн, маданиятын көтөргөн, билимин көтөргөн балдар болосуңар да, ошон үчүн сен аракет кылам. Арсендин жараткан ийгиликтери апасынын кесип алмаштыруусуна түрткү болгон. Тагыраак айтканда, калькулятор баланын жетишкендиктери апасын менталдык арифметикага жетелеп, ал азыр ушул багыт боюнча инструктор болуп эмгектенет. Баланы бир тараптуу гана өнүктүрбөстөн, же интеллектуалдык жактан, же спорт деп ушу эки тарапты бир алыш керек дейм да. Арсенди дагы ушу бош убактысында футбол ойнойт, ушу спорт жагына дагы көп көңүл бөлсө дейм. Эл аралык олимпиадаларга катышып, ийгиликтерди имерип жүргөн Арсен менен бетме-бет сүйлөшө келгенде ой чабытынын кенендигин, акылынын тереңдигин аңдаса болот. Биринчи сабак ушу бесплатно болуп катышсак бизге ушу шыгылар экен деп айтты. Буйруса келечекте ушул жакшы бир чемпион болот деп айткан. 3 айдан кийин биринчи олимпиадага катыштым Казакстанда, Астана шаарында. Бирок уткан жокпуз, зато мотивация менен стимул болду. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазыев белгилегендей, кичинекей кезинде эле өспүрүмдөргө эмгекти сүйүү жана тырышчаактык, билим алуу жана жаңы ийгиликтерди багынтуу жагынан үлгү боло алган Арсендин ийкемдүү болушунда ата-эненин берген тарбиясынын, мугалимдин берген билиминин мааниси чоң. Айзагамчыбекова, Кенжебек Максатулу, Пирамида.